Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мына тупа туура Жалал Абадтын аркасынын жанынан тартып атам, туугандар. 6 жаш экен, үч асый бүйүрдө жүргөн. Башында эле жанагы айыбын айтып коеюн, бир бутунда шишик бар экен, айгырдан болгон дейт. Азыр бир аз аксап атат, бирок бою өтө чоң. Мына англичан аралаш кыргыз экен. Бою 1,68ге тартып бересиңер. Мына ушул бутун бир аз айып атат, ушул жеринде ишиги бар экен, үйүрдөн болгон дейт. Үстүндөгү палбан Айтыбай экен. Айтыбай, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Бул ат кимдин аты, укам? Барпыдан, палвандардан алганбыз. Биз эми кичине чоңураак пулга келди өзү. Кичине акча керек болуп сатып атабыз. Азыр бирок бул ээси сен эмессиң, а? Өзүм, акам аты болот. Акең иште. Акам иште. Мына, туугандар, азыр маалымат бир четтен берилет. Үйүргө коюлган экен, а? Үйдө жүргөн, үйдө жок. Улагычы, улагы? Улагы ям бар. Улагы дагы жарап жүргөн ат. Жарап жүргөн, чоң торпа кулактары чаап жүргөн. Мына торпо кулактарга чабып жүргөн экен. Буту үйүрдө болгонбу? Үйдө жүргөндө бутун ошо жыртып алган. Мына аттын кабагы, туугандар. Азыр болушунча жанагы кичинекей кадрда тартып атам. Аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Бул буту таза, кара туяктан экен. Арканкы туяктары да таза. Ушул жака бастырчы, бастыра бер. Мына. Менин көзүмө ошол ишигиндеги ишиги бар буту аяп атат. Болду, кайтара бер. Көрүп сүйлөшө берет. Кимдин номерин коебуз? Акам номерин коебуз. Акеңикин коебуз, э. Мына, туугандар, убагында палбандардын колунан чоң акчага келген экен, азыр мына 500 миңге коюлду. Дагы да жанына келесиздер, көрөсүздөр. Биз маалымат катары бир сыйра көрсөттүк. Эмгегибизди баалап, каналыбызга катталып, лайктан басып, ушул видеону аталам дегендерге жөнөтүп коесуздар.